Ассалому алейкум, урматтуу достор, баарыңарга салам алейкум. Кухонный разговор. Достор, бир кыйындыгыбызды бир мактанып кетелик. Эми жаман элбиз эле деп, жаман эл болуп калбайлык. Андан арычы жаман эл болуп жазып атабыз эми, жаман эл болдук деп. Бирок жакшы жерибизди бир айтып кетейин, достор. Мен могу казахский сайтта эме көп, биздикиндей Фейсбугунда друзья мын да. Ошо казактар биз менен аябай сыймыктанып атышат. Казактарда деле биздей болуп атат, бирок аларда государство су жардам берип атат. Каждый ына 42 000 теңгеден пособие берип чыгыптыр, ссуда берип чыгыптыр, дагы беребиз деп ушинтип атат. А бизде кыргыздар болдуга эмнеге таң калып атат? Институт волонтерства дегенди ачышты дейт кыргыздар дейт. Институт волонтерства дегенди кыргыздардан үйрөнсөк болот весь мир дейт. Анткени дейт, бийлиги крах ка келди дейт, дефолт болду, бийлиги тамтырап, эмне кылаарын билбей калды дейт. Ошондо бизнесмендер, звезда лары дейт, блогерлери, олигархтары, политиктери, даже вор в законе си дейт, анысы дагы элге жардам берип жүрөт дейт. Ушундай сплоченный эл экен дейт кыргыз. Кыргыз өлбөйт дейт, кыргыз эч качан жоголбойт дейт. Казактар, биз да кыргыздардай бололучу деп ушинтип казахский сайттарда жүрөт. Аябай эме болдум, жүрөгүм жылыды. Кыргыз элине, ушул бийликке, макул, бийлик айтат элек да, ушу кыргыз элин ушундай жакшы эл экен да, ушундай эле эме кылып алсаңар болмок экен да. Эл менен бийлик такыр экөө, эл башка, бийлик башка болуп калбадыбы? Экөөндө такыр мындай взаимосвязь болбой калбадыбы? Достор, биздин элибиз сонун эле экен, ынтымагыбыз бар экен. Когда надо, ынтымактуу эле болуп калат экенбиз. Оштук, анан көлдүк деп эле бөлүнө бербей, мисалычы, или чүйлүк деп эле бөлүнө бербейт экенбиз. Аныбыз бар экен, баарыбызда Манастын руху бар экен. Молодцы баарыңар элге. Эми могу бийлик жөнүндө айтып кетелик. Бийлик жөнүндө. Бийлик элдин канын ичти, айтып эле атабыз. Анан ошону жана айткандан кийин, мисалы, көчө жети өгүздүк бала чыкпадыбы, айтса, кайра эме кылышпадыбы, кечирим суратпадыбы. Ошо кечирим сураткан адамдарга жолуңар болсун. Ошолорчу, ошолор, мен билем ким экенинчи, мага деле келишкен, кечирим сурабай койгон бар го деп. Ушундай да, кыргыздын душманы көп экен. 1000 киши өлдү, бунун үчүн бирөөңөр жооп бересиңер обязательно. Бийлик, баарыңар жооп бересиңер. Бийликте азыр ким отурат, ошонун баары жооп бересиңер, независимо ты президент, ты айыл өкмөт, бүт баарыңар жооп бересиңер, независимо. Народный суд болот. Мени өлтүрүп салсаңар, уже эл ойгонду, башкалар деле кылат. Народный суд болот. Уже 1000 киши болгондо, РОВДда 10 убийство болуп, жетөөсү ачылып, үчөө ачылбай калса эле, начальник РОВДго выговор берип беришет, үчөө ачылбай калыптыр деп. Ошол себептен, достор, моунча өлгөн киши, бул бийликтин шалакылыгы, бул геноцид за бездействие властей, геноцид. Биякта деген власть тыкы дагы бар. Боронов айтып атат мына дейт, элдер өзүлөрү маска кийбей минтип жүрүп алды дейт. Ай, жолдош Боронов, мен сизге айтып коеюн, Абылгазиевдин өкмөтү кетип, силер кеткенде, силер кабыл алып, тигини узатканда, өбүшүп, жытташып, ошондо аппарат эле турду, өкмөт эмес, бул аппарат эле турду. Өкмөттүн аппараты 200 киши турду, бирөөңөрдө маска жок, бир эле кызда маска бар экен арасында, карадым. Силер ушинтип бизге эме көргөзүп атып, а биз жок экен, булар өзүлөрү коркот эле да, булар өзүлөрү минтип жүрсө, бул жок экен деп жүрүп алдык. Анан айрым саясатчылар кайра бир эле жолу айтпайбы, бул коронавирус деген международный аферизм, бул международный бир игра, анан тигиндей мындай, бул оору жок оору деп атып, аны да көп эл ээрчип кетти. Ушинтип эл да ишенбей койдук действительно аягында. Эми биз биринчи эл ишенип эле 2 ай биз. Койду короого камагандай эле камап койбодуңарбы бизди? Камап коюп, биякта 642 миллион долларды кашкырдай жеген турбайсыңарбы? Эми кандай кылалык? Бизден эмне күнөө? 2 ай камал дедиңер, отурбадыкпы үйдө? Отурбадыкпы үйдө 2 айда? Анан, достор, в общем, кыргыздын душманы өтө көп экен. Биздин могу партияга, коомго, Чоң Казат деген коомго, кыймылга ушундай каршылык, карама каршылык көргөзгөндөр толтура болуп атат. Бизге ушак ыргытып кетип атат, акча тууралуу эчтекеси бүт калп, бүт калп. Каждый бизге тийишпей, каждыйыңар өзүңөрдүн, мисалы, Сооронкул өзүнүн партиясын карасын, бизге тийишпей. Мисалы айткандачы, Аспеков, Мелис Аспеков өзүнүн партиясын крутой, высший кылып алсын, бүт баары ошо мекенчил эле деп калсын. Чоң Казатка тийишпегиле. Мени эмне эле мындай көп суроо болуп кетти: «Манас жок дедиң эле, Манас жок дедиң эле, андан кийин Чоң Казат деп калыптырсың», — дейт. Ооба, мен Манас жок деген эмесмин. Манас же ыр эмес, же жомок эмес дегем, эпос ыр эмес же жомок эмес дегем. Анын баарын эме кылып коет атышпайбы, кесип кесип. Ыр эмес же жомок эмес дегем өзүм десем, мени бир Кыргызстандан, билбейм, бир 100 миңдеген киши каргады да. Анан «Кой, бул Манасты окуйнчу» деп, жети осуятын окудум, эчтеке таппаган жокмун. Жети осуятын булар жазыптыр көрсө. Анан ушинтип бүт Манас жөнүндө исторический фактылар, эмне бар, эмне бар деп, ушинтип отуруп, анан Манасты изилдеп, бүт баарын билип монткенден кийин, анан Чоң Казат чыгат экен да. Манас эмнеге Манас? Чоң Казатты за то, что он возглавил Манас дейт, за то, что үч кыргыз элди чогултуп келип бир Чоң Казат кылган дейт, каганат кылган дейт, каганат. Азыр биз кыргыз бириксек эле каганат болуп кетебиз. На самом деле ушул кыргызды каганат эле кылыш керек экен. Илгери мына Лондондо метросунда турат азыр кыргыздын «Кыргызский каганат» деп, бүт Сибирь, бүт могу Ташкентке чейин «Кыргызский каганат» деп турат. Биз азыр кыргыздар бириксек эле каганат болобуз. Мына биз бириксек эле, мисалы, өзүбүздү өзүбүз багып коюп атабыз атпайбы. Мисалы, мына көчө 22 эме келген, 22 беременный, анан жана эмелер, 22 медикти тосуп алдык. Бизде Москва Чоң Казат кайрылыптыр Аликбек Жекшенкул байкебизге: «Ушундай бизде медик эмелер, Чоң Казаттар бар», — десе, «Базар жок» деп эле кетиришиптир. «Медиктер болсо давай», — депчи, эмелер болсо деп жардам бериптир. Аликбек абабызга да чоң рахмат. Анан мындан ары да Чоң Казат могу Москвадан эртелеткенди эметебиз. Чоң Казат Москвага кайрылгыла, достор. Анан көчө тосуп атсам, бир самолеттон бир 4-5 тонна эме дары келди. Ушунун баарын ошо посольство России баары биригип алып, посольство Жекшенкулдуку, бүт мигранттар баары биригип алып, дарыларды салып атышат бияка. Жумасына 8 тонна дары келип атат. Рахмат ушул мигранттарга. Мигранттар эле эме бизди эме кылып атат. Боронов 5 тонна дары алып келип алып, могу каяктан эле, Белоруссиядан беле, кайра 5 тонна алып келди да. Биякта деген жума сайын 10 тоннадан дары келип атат мигранттардан. Ушу жана гепарин, эме, жана клексан деген, биз, мен да билип калдым ужечи, уже канча кишиге ушу дарысын биз эле, Чоң Казат, беш мешок, чоң мешок дары алып туруп, бүт баарын адресаттарына, ушул сурагандарына берип салдык. Кудай буюрса, эмдиги жумада да келет дары. Ушинтип эле эметип турасың мындай. Ошо, достор, бир туралык, Чоң Казатка бир тургула. Чоң Казатка ким турбайт? Бул кыргыз турбайт, кыргыздын душманы турбайт, то есть кыргыз эмес, кыргыздын душманы турбайт, уурулар турбайт. Анан кайдыгер адам Чоң Казатка бирикпейт. Чоң Казатка бириккиле баарыбыз, бир туралык. Азыр бир турсак, бизди не то что Казакстан, мисалы, Чоң Казатты деген Белоруссияда сүйлөшүп атышат, Украинада сүйлөшүп атышат, Москвада сүйлөшүп атышат, Америкада сүйлөшүп атышат, Малайзияда сүйлөшүп атышат. Анан кыргызды давайте биз мындай кылып коебуз, бүт жерде сүйлөгөндөй кылып. Бир 95% киши чалып алып эле акыл үйрөтөт, 95%. «Давай, кеттик» деген эч ким жок. Келгилечи, биринчи чогулалычы, мына офиске чогулалык же бир жерге, ушул мына ушундай деле чыгалык, анан эме кылып турабыз, жанакы прямой эфир. Достор, биригелик. Бириккенде бизден четкий тарыхта калып калчу эл экенбиз. Бизден, кыргыздардан, Султан Бейбарс деген фараон болгон. Султан Бейбарстын бир досу ким эле, Египетти башкарган ошол кезде, 1200-жылдары кыргыздар башкарган Египетти дагы, Израилди дагы. Тарыхта бар, Гуглдан карап алгылачы. Султан Бейбарс казак болгон деп атпайбы. Никакой казак эмес, кыргыз болгон. Ал кезде казактар жок болчу, достор. Мейли анда, мен тамеки чегейин, а то тамеки чеге берет экенсиң деп урушат экенсиңер. Давайте, достор, урушпагыла, ушуну поделиться кылгыла, ушуга подписаться кылып койгулачы. Подписаться кылып, момундай оор акыбалда өзүбүз эле өзүбүз чыкпасак болбой калды.